Биз Гүлшайыр эже экөөбүз цветной вечеринка кылайлы деп, бири бирибизге ошол цветтеги белектерди алдык, атайын жазгы белектер. Анда баштайлы. Биринчи кайсы цветтен баштайбыз? Кызыл. Помидор. Экинчи кайсы цвет? Сары. Сары. Окшош, менде да банан. Жашыл. Так, эки, үч. Бул деле окшош го. Жака салып коеюн. Дагы кайсы цвет? Көк. Көк. Надеюсь, ушул окшош болбойт. Бир, эки, үч. Кайсы? Кара. Кара, ооба. Бир, эки. Бул да окшош. Эй, жаман окшошпой жүрүп атат окшойт. Ой, кайсы цвет? Ак, белый. Ак, белый, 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 белый. Бир, эки, үч. Ушу акпы? Ак ушул. Кайер ак кана? Пробкасы. Мына. Розовый. Розовый? Розовый. Бир, эки, үч. Баш не? Эмнеге? Менде. Оранжевый. Менде азыр токтоп эле. Бир, эки, үч. Эмне бул? Носки. Чачык бекен деп. Шоколад. Деп турат. Букетиңди. Бир, эки, үч. Пакетим. Э, мына жаман. Жок, неме, нанды фиолетовый пакетке салдым да, ичинде бирок нан бар. Буну эмне, жейбизби? Ол керек болот. Эмнеге керек болот? Чачыңа. Менин чачым. Кайсы цвет калды? Эмне калды? Болду. Менде калып калды го бирөө. Эмне калды? Мен экөөнү алып алыпмын жашылга. Жашылга өзү корон алган болчумун. Корон. Мен оранжевыйга мандарин алган болчумун. Бирок прикольный болсун деп носки койдум. Мандариниңиз. А, мандариниңиз бар экен. А эже, ошондо носки магабы? Ооба. А, мага. Э, мына. Э, аналардын баары меники, анан сен ойлоп атасың чогуу жейбиз деп. Чогуу жейбиз деп ойлоп атам. Жок. Э, менчи ондо? Мен сага берем. Мен сага бербейм. Болду ушу. Рахмат. Болду.